Саламатсыңар балдар. Информатикадан 7-ші класстар үшін видео сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі темамыз Python программалау тілі, анын тарихы жана өзгөчөлүктөрү, иштөө чөйрөсүн алгач ишке чыгаруу. А дегенде программалау тілі, программа деген түшүнүктөргө токтололу. Программалау тілі деген эмне? Программалау тілі бул алгоритмдерди жазуу үчүн колдонулган формалдуу тил. Компьютер аткаруучу болот. Программа деген эмне? Программа – бұл программалау тілінде жазылған алгоритм. Бүгінгі күнді миңдеген программалау тілдері бар. Учурда ең кеңірі тараған программалау тілдерінің бірі – бұл Python. Python деп оқылат, бірақ көпчіліктер Python деп аташады. Бүгінгі сабағымызда Python программалау тілінің тарихы, өзгөчөлүктөрү, алғаш ишке чыгаруу терезеси жөнүндө суроолорго жооп алабыз. Python программалау тили 1980-ci жылы нидерландык программист Гвидо ван Россум тарабынан негизделген. 1989-ci жылы Нидерландиядагы математика жана информатика борборунда тилдин үстүнөн иштеп баштаган. 1991-ci жылы гана Гвидо ван Россум тилди иштетүүгө сунуштаган. Python программалау тили ABC программалау тилинин негизинде келип чыккан деген божомолдо бар. Бирок бул эки тилдин айырмасы эмнеде? Python программалоо тили 1983-ci жылы Амстердамдагы Амеба аракет системасынын алдында иштеген. Мына ошондон тартып, кызуулар көп болуп, колдонуучулардын саны көбөйгөн. Мына ушул колдонуучулардын санынын көбөйүүсүнөн Python программалоо тилинин негизги форма түзүлгөн. Python программалоо тилинин аталышы жыландын атынан коюлган эмес. Гвидо ван Россум өзү аябай комедияга кызыккан. Программалоо тилинин ысмын белгилүү британиялык комедия Монти Пайтон учуучу сирки деген телешоунун негизги каарманынын атынан коюлган. Бүгүнкү күндө Python программалоо тили активдүү өнүккөн жогорку деңгээлдеги көп максаттуу тилдердин бири. Дүйнөлүк стандартка дал келгендиги 2016-ci жылдын жыйынтыгы менен чыгарылган 5 таанымал тилдин катарына киргендиги менен кеңири тараган. Питондо шилтемелерди ишке ашыруу C Python интерпретатору аркылуу жүргүзүлөт. Гвидо ван Россум өлбөс кеңпейил диктатор Python деген ойлоп табуучулардын арасынан белгилүүсү. Ал программанын иштелип чыгуусуна чоң салым кошкон жана учурда байкоо жүргүзүп, Python тилиндеги тиешелүү нерселердин акыркы чечимин кабыл алган. Python дүйнөгө кеңири таанымал Google компаниясы өзүнүн издөө системасында Python тилин колдонот. Мындан сырткары баарыбызга белгилүү YouTube видео хостинги Python тилинде түзүлгөн. Python программалоо тили мындан сырткары анимациялык графикада илимий эсептөөлөрдө жана тестирлөөлөрдө колдонулат. Бул программалоо тилин түшүнүүгө жана иштетүүгө өтө жөнөкөй болуп түзүлгөндүктөн, Python тилинде жазылган программа жазыш үчүн көп код талап кылынбайт. Мисалы, төмөнкү бир саптан турган print salam деген программа жыйынтыгында компьютердин экранында salam деген сөздү чыгаруучу программа. Бул тил ошончолук жөнөкөй түзүлгөн программа болгондуктан, негиздөөдө максат коюлбаганы менен бүгүнкү күндө мектеп программасында жана студенттерди программалоого үйрөтүүдө колдонулуп келүүдө. Python тилинде жазылган программалар ар түрдүү аракет системасынын алдында бирдей иштейт. Мисалы, Windows, Linux жана MacOS жана башка аракет системаларында. Бул программалоо тилинде жазылган программалар башка программалоо тилдери менен байланышат. Атап айтсак, C, C++ жана Java. Python тилинде тилин компьютерге орнотуу үчүн актуалдуу версиясын акысыз эле Python.org сайтынан орнотууга болот. Компьютерге Python программалоо тилин орноткондон кийин Пуск менюсун басканда папкалардын тизмесинин арасынан Python пайда болот. Мына ушул папканын ичинен IDLE файлын басабыз. Мына ушул учурда Python программалоо тилинин графикалык чөйрөсүн ишке чыгарган болобуз. Python программалоо тилинин интерпретатору эки режимде иштейт. Биринчиси интерактивдүү режимде, экинчиси программалык режимде.
А дегенде биз интерактивтүү режимге көңүл бурала. Силер көрүп тургандай, иштөө чөйрөсү менюдан жана маалыматтарды киргизүү бөлүгүнөн турат. Учурда жүктөлүп турган Python интерпретаторунда версиясы жана чыгарылган мөөнөтү чагылдырылып, жана маалыматты кирүүгө даяр экендигин көрсөтүүчү чакыруу сапчасынан турат. Биз силер менен азырынча программа түзгөндү билбейбиз, бирок Python программа тилин калькулятор катары колдонуп көрөлү. Математикалык туюнтманы эсептөө үчүн текстик талаага туюнтманы жазып, Enter баскычын басып коебуз. Эң жөнөкөй мисал алып карайлы. 15 менен 3 санынын айырмасын 2 санына көбөйтүү. Enter баскычын басканда бизге жообуна 24 деген сан чыгат. Жообу туура. Себеби 15ден 3 дегенбизсек 12, 12 санын 2 санына көбөйтсөк 24. Python бул интерпретациялык программалоо тили. Python тилинде жазылган программаны аткарганда ар бир сап боюнча программалар экилик кодко которулат жана дароо ишке ашырылат. Python интерактивдүү режимде иштейт. Демек, маалыматты киргизгенден кийин гана команда аткарууга даяр экендиги берилет. Экинчи режим бул программалык режимге токтололу. Ал үчүн биз жаңы файл ачышыбыз керек. Файл менюсуна кирип, New файл же болбосо Ctrl плюс N баскычын басуу менен жаңы файл ачабыз. Терезе пайда болот. Киргизүү талаасына Python программалоо тилинин print кызматчы сөзүнүн жардамы менен кашанын ичине математикалык туюнтма жазып көрөлү. Мисалы, print кашанын ичинде 2 менен 8дин көбөйтүндүсүнүн 3 менен 5дин көбөйтүндүсүнүн айырмасын жазабыз. Бул туюнтманын жыйынтыгын көрүү үчүн адегенде файлды сактайбыз. Файл ал үчүн файл менюсунан сохранить как же болбосо кантип сактоо керек баскычын басабыз. Же болбосо клавиатурадан Ctrl Shift S баскычтарын чогуу басуу менен ишке ашырабыз. Бул жерде файл pi кеңейтилиште сакталат. Python деген сөздүн кыскартылып алынган. Жыйынтыгын көрүү үчүн Run менюсунан Run модуль пунктун тандайбыз. Же болбосо F5 баскычын басып коюу жетиштүү. Демек жыйынтыгында 1 деген сан чыкты. 2 менен 8дин көбөйтүндүсү 16, 3 менен 5дин көбөйтүндүсү 15, 16дан 15 деген бетсек 1 саны. Биздин программабыздын жыйынтыгы туура чыкты. Бүгүнкү өтүлгөн тема боюнча маалыматтарды эске сактоо менен кроссворд толтуралык. Бул жерде Python программалоо тили кандай режимде иштейт? Python программалоо тили кандай режимде иштейт? Python программалоо тили программалык режимде иштейт. Экинчи сурообуз. Python программалоо тили кимдин ысымынан коюлган? Python программалоо тили Monty Python'дын ысымынан коюлган. Үчүнчү сурообуз. Python программалоо тили кандай режимде иштейт? Python программалоо тили интерактивдүү режимде иштейт. Python программалоо тилин ким негиздеген? Python программалоо тилин Гвидо ван Россум негиздеген. Бешинчи сурообуз. Python программалоо тилин кайсы өлкөнүн жараны ойлоп тапкан? Python программалоо тилинин нидерландиялык программист ойлоп тапкан. Демек, бүгүнкү сабагыбызда Python программалоо тили, анын тарыхы, өзгөчөлүктөрү жана алгач ишке чегерүү жөнүндө маалыматтарды алдык. Python программалоо тилин 1989 жылы Гвидо ван Россум негиздеген экен. Бул интерпретациялык программалоо тили. Бул тилде жазылган программа аткарылганда ар бир сап боюнча программалар экилик кодко которулат жана дароо ишке ашат. Python программалык тили бүгүнкү күндө активдүү өнүккөн жогорку деңгээлдеги көп максаттуу программалоо тили. Ушуну менен видео сабагыбыз аяктады. Кийинки көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар.